Мына, саламатсыңарбы, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Мына, азыр кайра кичине жакшылап тартайын деп чечтим. Дордойдогу паркалардын, шубалардын бааларын. Мынандай жаңы саркеч моделдеги паркалар. Камуфляж парка соболь менен 25 000 сом турат. Баасын дагы түшүрүп беребиз. Бул да соболь, бобер внутри. Ну, там расцветкалар, башка расцветкалар бар, если хотите. Тоже бааларын түшүрүп беребиз. Булар да 24, 23түн тегереги. 24. Могулар арзаныраак болот кичине. Ичинде эме, кролик, примерно 18, 19, 20нын тегереги да. Узунураактар бар. Картполицоны. Бул деген 27 000 узуну. 27 000. Метр 10. Мондойлор бар. Ичи норкасы менен. Ичи норкасы менен. 32 000. 32 000дик. Тоже бааларын түшүрүп беребиз, нормально. Алар келишим баада экен. 2-3 000, 2-3 миңден түшүрүп беребиз да. 2-3 000, 2-3 000, туда сюда плюс минус. Безрукавкалар 15тен могуреки 35 000ге чейин. 15тен 35 000ге чейин цельный безрукавки да. Кааласаңыздар, анан дубленкалар бар. Анан дубленканы тарталы. Турецкий модельдер 20 000ден 35 000ге чейин. 20 000ден 35 000ге чейин турецкий, чисто натуральный дубленкалар экен. Пекиндики 8000 сомдон 17, 18ге чейин, тоже натуралкасы бар, анан полунатуралкалары искусственный. 8000 сомдон 15, 16 000ге чейин. 15, 16 000ге чейин кытайдыкы. Выбор огромный да, в общем. Трансформер шубалар бар 13 000ден 18, 20 000ге чейин. Жентай, алты, жети, жетинчи, 15-место, келе бергиле. Болду, хорошо. Ушундай, туугандар, силердин комментарийиңарды, ар бириңердин комментарийиңерди окудум. Комментарий жазганыңарга рахмат. Мындан ары жакшылап тартканга аракет кылабыз дагы. Мынакей, дагы эмнелерди жакшылап тартсам болот? Комментарий калтыргыла, подписка кылгыла. Бааларын түшүнүп, жакшынакай тартсам болот бир жерде эле. Бүгүнкү азыркы модалар ушулар экен, паркалар экен да. Мынакей, туугандар.